Семейныйлар анан өзүнчө кыз жигиттер билинет го. Мындай пляжга барсаң, жаңы сүйлөшүп аткан парочкалардын мындай пляжда бир эле полотенце, очки, анан сникерс эле турат. Сонун го, экөө бири бирин карап эле жата беришет го пляжда. А биз, семейныйлар, эй, эркектер вешалкабыз го, эй. Коттеджден чыкты дегенде аялыңа бүт жүктөйт го үстүңө, мындай моюнуңа бир сумканан арбузду телтейип, аялың артынан ээрчиген боюнча кетесиң. Салат жасап барып алабыз го, пляжга, билбейм, желбейт, эй, анын баарычы. Арбузду көмүп коебуз суун жегенечи, эртеден кечке арбуз муздабайт, ысыйт күнгө. Анан кеч киргенде бычак таппай, арбузду кайра көтөрүп алып коттеджге келебиз го ал арбуз менен. Эй, ал арбуз коттеджде да желбейт, Бишкекке кетет сен менен желбей калып. Бизге караганда арбуздун иш кесе алып кетет, эй, жата эле берет го, эй. Эч ким башы оорубайт го баарыбыз менен. Ажалы Бишкектен келет, анан кой, жеп коелу деп анан.